Күн ичинде топтолгон жаңылыктар менен тааныштырып, назарыңыздарда 7-чи каналдын кабар маалымат программасы. Студияда Адилет Иманов, саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштан кыскача. Буйрук менен каралап жатат окшойт. Курманкул Зулушев Шайлообек Атазов тууралуу үн катты. Кара сууда жоголгон 5 жаштагы кыз талаадан табылды. Жалал Абадта нөшөрлөгөн жаандан улам турак жайлардын куруусун суу каптоодо. Кыргызстандын президентинин администрациясы Сорос Кыргызстан фондунун жабылышы тууралуу маалыматка комментарий берди. Анда Сорос Кыргызстан фондунун жабылары аталган фонддун эмгек жамаатына жана башка жарандык активисттерге мурда эле белгилүү болгону айтылган. Ошондуктан фондду жабуу чечимин Кыргызстандын жогорку кеңеши тарабынан кабыл алынган чет өлкөлүк өкүл тууралуу мыйзамга байлоо таң калтырды. Акыркы убактарда Жорж Соростун үй бүлөсү жана чөйрөсү дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндөгү өкүлчүлүктөрүн жаап жатат. Фонд Украина менен Грузиядан тышкары Борбор Азиядагы жана Чыгыш Европадагы кеңселерин жапкан. Көптөгөн аймактардагы долбоорлору да жабылды жана кыскартылды. Президенттик администрация Сорос Кыргызстан фондунун өлкөдө 30 жылдан бери аралыкта мыйзам үстөмдүгүн орнотууда жана жарандык коомду өнүктүрүүгө кошкон салымын баалайт деп жазылган маалыматта. Кыргызстан Сорос фонд менен мындан ары кызматташууга даяр экенин кошумчалаган. Буга чейин айрым социалдык тармактарда Канибадам шаарынан Тажикстандын Худжанд шаарына Лейлек районунун аркы айылындагы кыргыз-тажик биргелешкен автожол аркылуу жол бойлой бара жаткан Кыргызстандын мамлекеттик номурлуу май ташуучу унаалардын өтүүсү боюнча комментарийлер жана видео сүрөттөр жарыяланган. Мындай билдирүүлөр Кыргызстан Тажикстанга күйүүчү майлоочу заттарды аткешилик жол менен алып өтүүдө деген катаал айыптоо менен социалдык тармактын айрым колдонуучулары тарабынан түрдүү пикирлерди жаратты. Бул факты боюнча Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети иликтөө иштерине жүргүзүп, анын жыйынтыгында күйүүчү май ташыган унаалар чындыгында Кыргызстанда юридикалык дареги бар жеке компанияга таандык, бирок Казакстандын жаранына ижарага берилген. Анын ишканасы Өзбекистан Тажикстанга өнөр жай майын ташуу боюнча кызмат көрсөтөт. 6 мартта Өзбек-Тажик чек арасында унаалар топтолуп калгандыктан бул компания Канибадам арка Ходжент унаа жолу чыгууга аргасыз болгон. Ижарага алынган жүк ташуучу унааларды Кыргызстандын жарандары Тажикстан Республикасынын аймагына кирүүгө мүмкүн болбогондуктан Өзбекстандын жарандары айдаган. Аталган ишкананын ээлери менен мындай фактыга жол бербөө тууралуу тиешелүү профилактикалык сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Башкы прокурор Атазовтун сөздөрүн тактоого азырынча мүмкүн эмес деген депутат ошол кезде өлкөдөн чыгып кеткенин билдирди. Өзүнө болгон куугунтукту менден көрүп жатканын түшүндүргөн жок, анын маселесине прокуратуранын тиешеси жок, ишин сот чечип жатат. Кандайдыр бир буйрукту аткаруу үчүн мени каралап кетти окшойт, деди ал. Эскерте кетсек, Шайлообек Атазов 13 мартта парламентте атайын билдирүү жасап, анын мандатын алууга башкы прокурор Курманкул Зулушев кызыктар болгон деп айыптаган. Ал Зулушевтен мурдагы бажычы Райымбек Матраимов менен байланышы бар экенин айтып, анын да жоопкерчилигин көтөргөн. Ал арада Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев анын орун басары Максатбек Сазыкуловтун кармалышы боюнча комментарий берди. Айтымында укук коргоо органдарынын вице-мэрге карата суроолору бар, бирок ишке чекитти сот коёт. Укук коргоо органдарынын Сазыкуловко райондун акими болуп турган кезиндеги ишмердүүлүгү боюнча суроолору бар экен. Бул нерсе мен мэрликке келгенге чейин болгон, деди Жунушалиев. Эске салсак, Максатбек Сазыкулов УКМК тарабынан кармалган, ал мыйзамсыз байу максатында ишкер менен жеке кызыкчылык үчүн тил табышып, ишкердик субъектиге негизсиз жана мыйзамсыз артыкчылыктарды берүү боюнча туруктуу коррупциялык схеманы уюштурууга айыпталууда. Бишкектеги Ататүрк сейил багында мыйзамсыз курулган үйлөр буздурулат. Бул тууралуу кала мэри Айбек Жунушалиев билдирди. Ал буга чейин парктын 107 гектардык чек арасын бекиткен токтомго кол койгон. Токтом боюнча 43 гектар жерге турак жай курууга берген жергиликтүү бийликтен уруксаты жокко чыгарылган. Учурда 43 гектарда 198 имарат бар. Бардык имараттарды бузуу башкы максатыбыз эмес. Ар бир маселени жекече кароого даярбыз.
жатабыз. Токтомдунун негизинде бузуу күнөөлүүлөрдүн эсебинен келтирилген зыянды калыбына келтирүү сыяктуу ар кандай механизмдер колдонулат. Учурда жерлерди өз ыктыяры менен муниципалитетке өткөрүп берүү боюнча билдирүүлөр жиберилүүдө. ГНМТ боюнча маселе каралган жок, деди Жунушалиев. Ошондой эле ал жер жеке жактарга өтүп кеткен учурдагы жетекчилерден жоопкерчилигин башкы прокуратура карай тургандыгын кошумчалады. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети коррупция боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Бишкектеги Тоголок Молдо жана Фрунзе көчөлөрүнүн кесилишиндеги 7 соттуктай жер тилкеси шаардык мэриянын балансына кайтарылганын кабарлады. 2009 жылы Бишкек мэриясынын айрым кызмат адамдары ишкер менен келишип алып, Тоголок Молдо көчөсүндөгү муниципалдык жерди менчикке мыйзамсыз бергендиги аныкталды. Бул жер тилкеси Спартак стадионунун кичи аренасынын аймагына таандык болуп, калктуу конуштарды жалпы пайдалануудагы жер болуп эсептелинген. Атайын кызмат жер тилкесин баштапкы ээсине мыйзамсыз берүү фактысын далилдеп, азыркы учурга чейин аталган жер тилкеси бир нече жолу сатылып, азыркы ээси тарабынан баасы 18 миллион 300 миң сом болгон жер тилкеси муниципалдык менчикке кайтарымсыз негизде өткөрүлдү. Карасуу районунда 31 жаштагы киши кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка караганда 15 апрель күнү милицияга аял арыз менен кайрылган. Ал 5 жаштагы кызы уктоочу бөлмөсүнөн жоголуп кеткенин айткан. Кыз талаадан белгисиз адамдын унаасынан табылды. Факт боюнча адам уурдоо жана сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттери беренелери менен иш козголду, деп айтылат маалыматта. Колго түшкөн жаран убактылуу кармоочу жайга киргизилип, кызга карата соттук медициналык экспертиза дайындалды. Баткенде жогорку класстын окуучусу бычактан алган жараатынан улам каза болду. Бул тууралуу облустук милиция билдирет. Маалыматка ылайык, күн мурун 16 жаштагы кыз денесинен эки жеринен бычактан жаракат алып, Баткен облустук борбордук ооруканасына түшкөн. Аталган маалымат Баткен райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматтык электрондук журналына катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иш башталган. Азыркы учурда кыздын өлүмүнүн себебин аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындалып, окуянын жагдайын аныктоо максатында тиешелүү кызматтарга тергөө тапшырмалары берилген. Ноокенде жол кырсыгынан көз жумган аялдын туугандары тергөөчүгө кол салгандыгы боюнча Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы маалымат таратты. Билдирүүгө ылайык, 25 мартта Ноокендеги жол курулушунда иштеп жаткан экскаватордун айдоочусу артынан өтүп бара жаткан 41 жаштагы аялды тебелеп алган. Натыйжада ал алган жаратынан улам каза болуп калган. Факт боюнча кылмыш иши козголуп, тиешелүү экспертизалар дайындалган. Ал эми 15 апрелде шектүүнүн баш коргоо чарасы каралып, Ноокен райондук соту үй камагына чыгарган, деп айтылат маалыматта. Жабырлануучу тарап окуянын чоо жайына түшүнбөй, тергөөнүн жүрүшүнө тоскоолдук жаратканы айтылды. Бул иш бийлик өкүлүнө зомбулук көрсөтүү беренеси менен катталып, териштирүү жүрүп жатат. Монополияга каршы кызмат тарабынан лабораториялык изилдөө багытында атаандаштык жөнүндө мыйзамды бузгандыгы үчүн Банецкий лабораториясын 423 миллион сом мамлекеттин казынасына төлөтүү жөнүндө токтом кабыл алынды. Кызмат тарабынан жүргүзүлгөн талдоого ылайык, пандемия учурунда коронавирустук инфекцияны аныктоо үчүн ПЦР тестти өзүнүн үстөмдүк абалынан пайдаланып, жогорку бааларды койгондугу үчүн айыппул төлөө аркылуу жазаланды. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы Бишкек Ош жолунда кооптуу абал түзүлгөнүн эскертет. Башкармалыктын маалыматына караганда, кар жана жамгыр жаап, аба ырайынын кескин өзгөрүүсүнөн улам Бишкек Ош Уна жолунун 315 чакырымынан 427 чакырымына чейинки аралыкта таштардын жана кумдардын жолго кулап түшүүсү катталууда. Азыркы учурда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери транспорт министрлигинин кызматкерлери менен биргеликте жолдорду тазалоо иштерине жүргүзүүдө, деп айтылат маалыматта. Жалал Абадта нөшөрүлүп жааган жаандан улам облустун бир нече райондорунда ондогон үйдүн короо жайына сел кирип, шаардагы бир канча социалдык мекемени суу каптады. Сасык Булак айылындагы адырдан түшкөн суу онго жакын турак үйдүн короо жайын жана айылдагы ички жолдорду каптаган. Айттырбай келген кырсыктан жабыркагандардын үнүн кесиптешибиз Нуриза Хамракулова угуп кайтты. Өтө катуу жааган.
sel göygöy bolup da jılda ушу жаан чачын болгон сайын келет сел каптайт. Үйлөрүбүздөн бери кирип кетет. Bu men köçüp kelgenime 2 yıl boldu. 7-8 yıldan beri su çöğü verip modan çöğürette jılgadançı. Ha jılgay kudugumdu kaptap, üyümdü içiden beri padvallardan beri kaptap ketetiler de. Eşik eşiktin aslan bölüp saraylarda poldu basıp kaldı gördüler. Suzak rayonunun Sasık Bulak ayılındağı adırdan düşkön su 10'a jakın turak uydun koro jayın jana ayıldağı içki joldordu kaptagan. Ha jılgay kudugumdu kaptap, üyümdü içiden beri padvallardan beri kaptap ketetiler de. Anan 2 yıl boldu köçüp çıkkanıma. Birinci yılı beton kuyalvadım. Oşo kelgen yılı sel boldu. Polnu kuduk buduk padvaldan beri kaptadı da. Anan keyingi жылы былтыр келип бетон койдум. Эми бетон койсам дагы эми моо жака чыгып дөң болуп чыгып кете албай атат да суу. Анан жер чукур болгон үчүн кайра кептелип калды да суу. Ошон себебинен эмне кылышты дагы билбей калтабыз да. Жылыга ушундай боло берет да өзү келгенден бери ушу жаңгыр сел боло берип тойгозду да. Жаан чачын болгон сайын келет сел каптайт. Үйлөрүбүздөн бери кирип кетет. Малкана салкана бар жооз. Sel bolup ulayık çünkü ziyandı bolat etti. O şunga birinci ölçüden bizge uşul selimizi karap, sel arık tartıp, kulp erişse ökmötüyüz. Eki jaktan eş jardan bol boyutu gelet gelet ayak bir ayak tartat karap koyup ketu atışar. En bu yıl kişine girişip kalar, bugün kişine jön ötüp durup, nemen neçe traktörde. Kazdı, kudaha şükür ma, ağıtat. En uşunu brotova tazılap, Ушул жерге казып койбостон жана андай фундамент менен сел арык кылып кетсе жакшы болот. Жаандан улам ички арыктардан жана сел каналдардан ашкан суулар Жалал Абад шаарына да зыянын тийгизген. Тагырагы калаанын Ынтымак айылындагы бир канча үйлөрдүн коро жайлары да суу алдында калган. Мына азыр барабыз, эми барабыз деп атышат да, эми убактылар бул болбойт канат эт алардында. Келип негиз сортуп берсе. Сортуп берсе, кайда бир машина сортуп чыгып берсе дайы жакшы болмок да. Korodan bir 30-40 koydu alıp çıktım ben kozularını. Alacak yaraksız mı kalır mı? Adır hem başta yaraksız da. Suyunu alıp kurgatmayınca da yaraksız da. Uşul tapta Жалал Абад шаарында 10 турак жай, 3 социалдык объект жана 1 жеке менчик соода борборунун ичин сел каптаган. Мөшөрлөп жаган жаандын кесепетинен улам Жалал Абад облусунун аймагында учурда 46-нчы негизинен эле мөшөрлөп жаган жаандын кесепетинен Жалал Абад шаарындагы айрым көчөлөрдөгү ички арыктарга сел суулар толуп, 10 жакын турак жайдын короосун, 3 социалдык объектине андан сырткары 1 жеке менчик соода түйүндө сел каптады деген маалымат түшкөн. Учурда жеринде жергиликтүү жараны коргоо кызматтары жана ошондой эле Жалал Абад шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамы тартылып, сел сууларды мотопомпанын жардамында коопсуз жайга чыгаруу жумуштары жүрүүдө. Кечээ түнкү саат 10:00 чамасында жаап өткөн жамгырдын кесепетинен Акс районунун бир нече айылдарында да сел жүрүп короолорун каптаган. Нурия Захамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал, Жалал Абад. Коңшу казак эле Кыргызстандан жиберген гуманитардык жардамына разы. Социалдык баракчаларда кыргыз туугандарга кыйын учурда жардам көрсөткөнү үчүн разыбыз деген сыяктуу алкыш билдирүүлөр көп. Бул ордош элге жардам кыргыз эли тарабынан 2 жолу көрсөтүлдү. Жалпы 22 фура 450 тонна жүк жеткирилди. Анда негизги керектүү азык-түлүк жана буюмдар болгон. Кененирээк кабарчыбыз Айчолпон Мукашева айтып берет. Кыргызстан тасқынға байланысты елімізге гуманитарлық көмек жөнелтті. Кыргыз Республикасының тасқыннан зардап шеккен қазақстандықтарға жөнелткен гуманитарлық көмек керуені бүгін Сыр өңіріне жетті. Айырғалпақ тағайының гуманитарлық көмегі Ақтөбе облысына да жетті. Садыр Жапаровтың тапшырмасы менен Қазақстандың су қаптоодон жауыркаган алыскы облустарына экинчи жардам кербени жеткирилди. 7 жүк ташуучу уна менен Кыргызстанда өндүрүлгөн 150 тонна сүт азыктары жиберилди. Гуманитардык жардам кыргызстандыктар тарабынан жыйналган президенттик фонддон дагы кошумча акча бөлүнгөн. Биз бир тууган казак элибизге фермерлер менен биз Кыргызстандын фермерлери чогулушуп ушу данный гуманитарный помощту отправляем. Потому что гуманитарный помощь ушу жардам кылып биринчи очередь первый продукты первое необходимость это сухое молоко для каш, для супов.
ошону жибарата, сливичный масло, ошонтип казак элибизге жардам берип атасыз ошон. Бордош казак эли кыргызстандыктарга ыраазычылык билдирүүдө социалдык тармактарда казакстандыктар кыргыз эли жиберген гуманитардык жардамга алкыш комментарийлерди жазууда. Кыргыз туугандарга миң алкыш. Жарайсыздар туугандар, баары керектүү жана жаңы заттар. Бир тууган элден айланайын, жашасын Казакстан, жашасын Кыргызстан. Башыңа иш түшкөндө кимдин ким экенин билесиң, кыргыз туугандарга ыраазычылык. Кыргыз боордош элине чоң рахмат. Башка элдерден жардам жок, жалгыз сиздер жардам берип жатасыздар. Кыргызстан осталось 10 километров. Первый принял, центр принял. Бирибиздин башыбызга түшкөн тагдырды экинчибиз көтөрүүгө ар убакта жаңдагы белсенділік танытып, бауырмашылдыгыбызды билдирип турабыз. Ак жол болсун. Барган жерлериңизде жаңдагы жұртқа беретін жаңдагы көмөктөрүңүздү Алла кабыл алсын. Гуманитардык жардамдын алгачкы кербени Казакстанга 6 апрелде жолго чыккан 15 фура менен күрүч, кум шекер, кесме, таттуу азыктары, кийим кече, электр жылыткычтары, төшөнчү жана чатырлар өңдөө 300 тонна жүк жиберилген. Кербен менен кошо 10 куткаруучу да кеткен. Кыргызстандан барган жардам Казакстандын 4 облусуна бөлүштүрүлгөнү кабарланган. Бирөөгө кыйынчылык түшкөндө биринчи ким кыймылдайт? Ким тезирээк кыймылдайт? Эң жакын адамы да. Эң жакын адамы кыймылдайт. Анан кийин ошол биринчи 150 тонна 150 тонналык КАМАЗдар менен барып түшүрүп аткандарын көрсөтүштү. Элдердин сүйүнүп ошо өздөрү кыйналып атып чайга чакырайын дедим эле деп жүрөт казактар сүйүнүп. Ошондо элдин ушундай адамдын ичи жылыйт экен ошондой көргөндө. Мына турмуштун оңолгону жанагы бюджеттин канчалык эселеп көбөйгөндүгү, профицит болгондугу, анан кийин кыйынчылыктардын жоголгондугу, бүт ар бир кыргызстандын жараны азыр өзү турган жеринен мурда жеп жүргөнүн акчасын жебей бюджетке түшүрө баштады. Казакстанда 6 аймакта 4000ге жакын үйдү суу каптап, 100000ге жакын адам аргасыздан жер которду. Ушул тапта 6600 адам убактылуу жайгаштыруу айылдарда, Гүлсары шаарында 2 кишинин денеси табылган. Мындай суу каптоо Казакстанда акыркы 80 жылдан бери боло электиги айтылууда. Президент Касым Жомарт Токаев селдин себептери катары тоң кетелекте күндүн тез жылып, жандын көп жаганын атаган. Айчолпон Мукашева, Көчөркү Баныч-Беков, 7-чи канал. Өлкөдө административдик аймактык реформанын алкагында кээ бир айыл аймактары жоюлуп, айрымдары бириктирилди. Мисалы, Чүй облусу боюнча 105 айыл аймагы кыскарып, алардын ордуна 49 аймак түзүлдү. Ал эми Бишкек шаарынын аянты 3 эсеге кеңейгенине байланыштуу, Чүйдөгү 8 айыл аймак Борбор калаанын карамагына өттү. Реформанын жүрүшү боюнча кененирээк кийинки сюжетте. Административдик аймактык реформанын алкагында бир катар айыл аймактары жоюлуп бириктирилди. Алсак Чүй облусу боюнча буга чейин 105 айыл аймагы болсо, эми алардын жалпы саны 49. Кемин району буга чейин 11 айыл аймагы болсо, учурда 4 айыл аймагы. Чүй району буга чейин 10 айыл аймагы болсо, учурда 5. Ысык Ата району буга чейин 18 айыл аймагы болсо, учурда 9. Аламүдүн району буга чейин 17 айыл аймагы болсо, учурда 7. Сокулук району буга чейин 19 айыл аймагы болсо, учурда 9 айыл аймагы. Москва району буга чейин 12 айыл аймагы болсо, учурда 5. Панфилов району буга чейин 6 айыл аймагы болсо, учурда 4. Жайыл району буга чейин 12 айыл аймагы болсо, учурда 6. Бул административдик аймактык реформанын ишке ашыруунун негизинде өзүбүздүн иш чара пландарыбызды иштеп чыкканбыз. Ошонун негизинде айла өкмөт кызматкерлерин ордунан бошотуу, айла өкмөт башчыларын дайындоо. Азыркы убакта бүгүнкү күндө азыр карталарын чыюу иштери жүрүп жатат. Карталарын бекитилсе, андан кийин жогорку айылдык кеңештин чечимдери негизинде биз жогорку кеңешке сунуштайбыз, экономика министрлигине сунуштайбыз, андан сырткары ал жогорку кеңешке кирет. Ошол менен мыйзамдуу бекитилет да бул. Мындан сырткары Чүй облусундагы Карабалта менен Кант буга чейин райондук шаарлар деп эсептелинсе, эми аларга жакын жайгашкан айылдар кошулуп, бул эки шаар облустук деңгээлдеги макам алды. Облустук деңгээлде шаар пайда болду. Чүй облусунун аймагында бул Кант шаары жана Карабалта шаары. Булардын дагы жалпы кызматкерлери ордуна бекитилип,
Президент Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан мэрлери бекитилди. Каравалта шаарына бир айыл аймактын айылдары кошулду. Ал эми Кант шаарына болсо жакынкы жайгашкан Люксембург айыл аймагы толугу менен кошулду. Булардын территориясы чоңойду. Реформанын натыйжасында Чүй облусунун 2 районундагы 8 айыл аймагы эми Борбор калаанын курамына кирди. Мисалы, Аламүдүн району боюнча Көкчар, Лебединовка, Маевка, Төмөнкү Аларча, Пригородная менен Аламүдүн айыл аймактары, ошондой эле Сокулук районундагы Орок менен Новопавловка айылдары эми Бишкектин курамында. Азыркы учурда ушул шаардын аймагы бизде айтып атпайбыз жана 3 эсе көбөйдү деп. Мурда 12 000 гектар болсо, азыр 38 000 гектар болду деп. Ошонун 25 000 гектары ушул административдик реформа аймагында 25 гектар бизге кошулат да шаарга. Эми азыр жарандардын ошо бизге көп кайрылып атат, каяка барабыз, кандай кылабыз депчи. Кимге кайрылса, биз ушул жеринен кабыл алып атабыз да документти. Мына Новопавловка айыл өкмөтүнөн биз ошол жерден барып арыздарды кабыл алып атабыз. Айыл аймактарынын бириктирүүнүн негизги максаты региондордун социалдык экономикалык абалын жакшыртуу деп айтылууда. Бул реформага жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу, башкарууда түзүмдүк өзгөртүүлөрдү ишке ашыруу жана баардык деңгээлдеги тейлөөнүн сапатын жакшыртуу керек. Дастан Жолдошов, Көчөр Кубанычбеков, 7-чи канал. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги май айындагы демалыш күндөрдү белгиледи. Бул айда 3 майрам бар. 1 май эмгек майрамы, 5 май конституция күнү жана 9 май жеңиш күнү. Министрлер кабинетинин токтомуна ылайык 5 күндүк иш жумасынын графиги боюнча иштеген мамлекеттик жана муниципалдык уюм, мекеме, ишканалардын кызматкерлери үчүн 1 майдан 5 майга чейин демалыш болот. 2 май бейшемби күнүнүн ордуна 6 майда иш күнү болот. 3 май айдын ордуна 11 майда иштейбиз. Ошондой эле 9 май расмий жумуш эмес, майрам күн деп белгиленген. 6 күндүк иш жумасынын графиги боюнча иштеген кызматкерлер 1, 6 жана 9 майда эс алат. Балбан Жоломан Шаршымбеков Бишкекте өтүп жаткан Азия чемпионатында жеңишке жетип, Азиянын 3 жолку чемпиону болду. Финалдык беттеште Шаршымбеков япониялык балбан Кайто Инабаны багындырды. Бүгүнкү күнгө топтолгон жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлар менен 7-чи каналдын сайтынан жана социалдык баракчаларынан да таанышсаңыздар болот. Алдыда болсо аба ырайы тууралуу маалымат. Биз сиздер менен коштошобуз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.